Ассалому алейкум, урматтуу Иса Асылов YouTube каналыбыздын катталуучулары, замандаштарым, амансыздарбы, ден соолуктар жакшыбы? Туугандар, биздин кыргыз жигиттери Египетте 200дөйү Куран боюнча илим алып жатышыптыр. Буюрса, алар бүтсө, кары болот. Кыргызстанга салым кошкон, динибиздин өнүшүнө, өркүндөшүнө салым кошкон чоң чоң, иншалла, аалымдар болот деген ишеничтебиз. Буюрса, ошолордун ооз ачарына күнүнө 400 доллардай тыйын кетип атыптыр. Амир сабы Максат акебиз өзү бизге связьга чыгып, кечээ сүйлөшкөнбүз. Алланын ыраазычылыгы үчүн жардам берип койсок, жакшы болот эле. Башка бидат нерселерге дагы чынында көп акчалар коротуп атабыз да. Могу алданган туугандарыбыз чынында көп экен. Жанакы негизи лотерея бул жакшы нерсе эмес да, чынындачы, муну баардыгыбыз жакшы билебиз. Аныкы туура эмес экен, бул алдап койду, андай болду деп атабыз да. 2000ден, 1000 рубльден билет алыпчы. Мен сиздерге мындай нак нерсени сунуштайм, туугандар, акыретке иштеп калыңыздар, акыретке иштеп калыңыздар. Могу жөнөкөй адамдын ооз ачарына караганда бул илим алып аткан, Алланын жолунда жүргөн адамдардын ооз ачары кылып берүү бул чынында бул бийик даражада, чынында. Иштеп калалык нак, туугандар, нак. Буюрса, эртең акыретте сооптор болот, жакшы нерселер болот, иншалла. Анан могу проспект Минада турам. 30 күн бою ооз ачар болот, таравий намазы окулат. Келиңиздер, биргеликте иштейлик, туугандар. Кайсыл момун жакшы дейт, туугандар. Өзүгө каалаган жакшылыкты башка бир момунгадан каалаган, бул момун чынында толук момун экенбиз да. Анан Абдышүкүр ажы деле айтат: "Сеники кийип жыткан сеники, ичип жегениң сеники", — дейт. Иштеп калалык, туугандар, 30 күн бою орозондо. Анан кирди чыкты маселелер болсо, Сүйүн агабыз менен чыгып келиңиздер. Ишеничтүү до конца айдашат, баардык документацияларга жооп беришет, базадан черныйдан текшерип беришет. Рахмат, туугандар. Иштейлик, иштейлик. Документтер так болбой, кирди чыкты кылыш керек болуп жатса, мен Сүйүн акени сунуштайм. До конца айдашат, кирди чыкты кылуучулардын регистрациясын базадан жана кара тизмеден бекер текшерип беришет. 24 саат бою чала берсеңиздер болот. Сүйүн эл кызматында.